Ассаламу алейкум, туугандар! Мынакей, Нарын областына караштуу Кочкор районунда бүгүн бул эжекебиз, мынакей, ак кийимчен эжекебиз 450 000 сом акча жоготуп берди. Чөнтөгүнөн түшүп калган экен. Азыр 110 000 сом болду. Элден айланса болот. Мынакей, Кочкордун эли чогултуп берип атып, 110 000 сом болду. Мынакей, ал уже кайдыгер карабай, сиздерге да бөлүшүп коюн туура көрдүк. Мынакей, кыргыз элинен айланса болот. 10 сомдон, 5 сомдон, 50 сомдон, 1000 сомдон кылып атып, мынакей, 110 000 кылды. 110 болду. Кыргыз эли негизи кең пейил. Табылып калса айланайын, ушул акчаны кайра Келиңиздер, мынакей. берем. Ушул акча 450 сом табылса, ушул акчаны кайтып кайрылып берем деп экен. Келиңиздер. Бергиле, бергиле, жардам кылгыла. Колуңуздардан келишинче жардам. Келиңиздер. Кичинеден болсо жардам берем, келиңиздер. Көп түкүрсөк эл болот. Келиңиздер. Бергиле, бергиле. Эли бар, эже, эли бар. Эки эсе кайра.